Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, достор, көрүүчүлөр. Кара Суунун Кыдырша айылында турабыз. Бул жерде Асылбек аканын ушундай жерди атынан экөө чыгат экен. Бирөөсү ушул тайды силерге көрсөтүп берели. Маалыматын силерге айталы, достор. Биздин чыгарылыш менен чогуу туруп аттарды көрөлү, кандай ат экенин сиздер менен чогуу байкайлы. Анда биз баштадык. Асылбек ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Келип калдык. Кандайсыз? Салам алейкум. Тынчсызбы? Саламатсызбы? Иштериңиз болуп атабы, ака? Шүгүр, Аллага шүгүр. Бүгүн эмнелерди чыгарабыз, ака? Кандай аттар чыгат? Бүгүн бир өспүрүм, мына бир жаш. Мына бир жаш. Бир жаш. Анан бир ат чыгат дагы. Бир ат. Бир атыңыз бул жакта турат, а? Бул дыйкандын аты, таза дыйкандык. Ака, биринчи мына өспүрүмдөн баштайлы. Маалыматын айтайлы, а? Аа. Кана, чү, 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 чө, чө. Бунун толук жашы кандай, ака? Толук жашын айтыңчы. Я азыр адамдар неме дейт? Толук жашы 10 айлык деп өзү. 10 айлык. Ооба. Кулун. Тишинен көрсөтүп коелу. Бул өзү каяктан келди, ака? Бул Ростовдон келиптир. Ростовдон келиптир. Аа. Тааныштар бар эле, мына кулун тиши менен. Токтончу да, толук көрсөтөр. Аа, Бир жаш боло элек. Бир жаш боло элек. Күзгө экен да. Бир жаш деп коербуз. 10 айлык деп. А? Бунун бойлору канча? Азыр жетелеп чыгарабызбы, ака? Боюн тартайынбы? Боюн бир тартып көрөлүчү. Кума, метр кана? Мына, достор. Метр. Ростовдон келген, азыр породаларындагы толук маалыматты беребиз. Туяктары, арканкы эки туягы, алдыңкы сол туягында агы бар экен. Бунун да боюн тартабыз, аттын боюн да тартып беребиз. Аттын да көрсөтөлү, тартып, а? Ооба, бисмилла. Мына. Бул качан келди, ака, сизге? Азыр келди. Азыр эле келип түштү. Азыр келип түштү машинеге. Бир 47 экен да. 47 экен, ака. 1.47 таза. Мына, достор, 1.47 сантиметр. Болду, болду, болду. Бунун породасы кандай, ака? Мунун породасы буден менен дончак экен. Буден менен дончактын аргыны. Ала турган адамдар болсо, келгенде полный адресин, качан келген, полный айтып берем. Айтып берсиз, данныйларын берсеңиз болот, а? Ооба, данныйны берем. Келгенден кийин кичине мындай жегендерин байкап көрдүңүзбү, ака? Жок, азыр түштү. Түшкөн ушу. Азыр жарым саат болду. Ай, Сен жаным. чакырып койгонго как раз булар келип калды. Анан алып келдим баягы. Бул да бүгүн келди наркы. Наркы деле бүгүн келди. Азыр ага дагы барабыз, ака. Бунун баасы канча деп коесуз? Мунун баасыны Келиштирип айтып койгончу, ака. 150 кам бар дейм. 150 000 кеми бар деп коесуз. 150 000 кам бар. Жакындатып бересиз дагы, а? Жакындатып берем, кудай. Анда мындай жакын эле айтып коюпсуз, ака. 150 000 кеми бар. Калааса. Кличкасы эмне? Лимончик деп коеюнбу? Лимончик. Ооба. А, болду. Лимончик, достор. Азыр оюма ошо келип калыптыр, лимончик деп коеюн. Накады коюп коюпсуз да. Ооба. Кашкасы бар мына. Ошо алдыңкы эки туягы, алдыңкы сол туягында, арканкы эки туягы ак экен, а? Пешенеси дагы. Мына, достор, пешенесинде кашкасын көрүп Ошондо. турабыз. Моюн, баш, көкүрөк, курсак, баардыгы жайында. Энчи кылам дегендерге подарка. Энчиге бап десеңиз, а? Энчи бар. Болду экен. Мына лимон, бул биринчи номер болду. Анда кийинки атка өтөбүз. Мына эмесе, туугандар, Асылбек ака бул атка өзү минди. Ака, ошо күн жакка чыгайлычы, күн жакка айдаңчы, жакындан тартып коеюн, ака, туугандар. Бул дагы беш кашка ат экен, достор. Арзаныраак ат издегендер, ушул аттын азыр маалыматын алабыз. Сакасы жок малы. Баасын айтабыз, достор. Арзаныраак ат издегендер чалып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Анда эми, ака, бул атыңыз тууралуу маалымат бериң. Акжал экен бунуңуз. Бул аттын боюна келсек, боюн айттык, а? Боюн айттык, боюн көрсөтүп койдум, ака. Жашы 2 ай. 5 жаш. 5 жаш. Анан буну дыйкандан алдым. Ушул жердин эле аты ошондо. Жердин эле аты. Чабылган. А, чабылган ат десеңиз. Чабылган ат, бирок ондай таксалып чабылган эмес. Өтө кыйналган эмес. Өтө кыйналган эмес. Эмнеяка бурунчу, ака? Мына, достор. Көкүрөк, башы, астын баардыгы. Жоон жолпу ат экен бирок, а? Жоон ат экен. Бери буруң, ака. Азыр бунун үйүнөн келгенде 2 күн болду. А, жаңы эле келип турбу? 2 күн болду. Анда бул баккан болсо кандай ат болот экен бул, а? Баягы жол кече жолуктум менен бүгүн Асыл эке. Сатам дегенин алып койдум да. Бирок арзан алдым, арзан коем. Арзан алдыңыз, арзан коесуз эми, ака. Жакшы сураган шарт берем. Бир сураганга арзан берип коесуз. Мына, достор, арзан ат издегендер, азыр баасын айтабыз. Көкүрөктөр жайыбыз да. Токтомчу, көкүрөктөр аттын, Аттын омуроолор. Алды жакшы болсо эле кире берет любой жаккачы. Любой жака десеңиз, а? Башты таштабайт. Бул атта така деген жок окшойт азыр, а? Такасы жок экен, ошо кечээ 2 күн болуптур келгенине. Мына, достор, бою 1,65 сантиметр. Боюндагы экрандан көрсөттүк, достор. Басыгы, бери бастырыңчы. Чабайын деп азыр эми чаппай эле туруп, мындай эле көрсөтүп коеюн деп атам. Өзү мындай туягы жеңил бекен? Туягы жеңил, баскандан кара. Баскандар, а? Поворот кылыңчы. Бастыра бериң эми, ака. Жеңил деген пул канча бул? Жеңилин айтыңчы, ака. 230 000 кәдимги. 230 дедиңиз, а? 230 кәдимги. Мына, достор, 200. Базарда мындай койбосо керек. Туура айтасыз, ака. Бою азыр такасы жок, 1,68 чыгып атабы, 1,67би? 60 канча, жетиби? Такасы менен 1,70 да семирсе. Эми 65тин үстү экен да, ака. 65тин үстү. 65тин үстү. 230 дедиңиз. 230. Ошондо камайт дагы бересизби, ака? Алдыда номер, Асылбек ака номери турат, эки номер жазып койдум, достор. Срочно сатылат, бирок. Срочно. Ооба. Болду, туугандар, байланышыңыздар. Кимге жакты, комментарий жазабыз. Лемонти менен ушул акжал экранга чыгардым, достор. Бүгүнкү чыгарылыш ушун менен жыйынтыктайбыз анда. Атты жактырып, достор, арзаныраак ат издегендер чалып сүйлөшүңүздөр. Соодага береке болсун, Асылбек ака. Сиздерге ийгилик болсун, ака, тынч болуңуз. Каршыга чыкты.